Саламатсызбы? Региондо Абалким автордук программасы. Жыл алмашып 2021 жылды жыйынтыктап, 2022 жылды баштап отурабыз. Өткөн жыл өлкөбүз үчүн маанилүү ири саясий процесстердин коштоосу менен өттү. Ал жөнүндө эми кайра айтсак дагы, айтпасак дагы элдин баары билип, кабары бар. Болгону жаңы келген бийлик тарабынан жасалган иштерди көпчүлүк эл туура түшүнүп, акыл эс менен кабыл алып жаткан болсо, кээ бир саясатчылар, алардын фанаттары жана командалары, аларга караштуу маалымат каражаттары дээрлик ар бир кадамды туура эмес аракет катары сүрөттөп, колдорунан келишинче бул бийлик да жаман экенин, эл журт бул бийликти жаман көрүшү зарыл экенин, бийлик башына башка ушулар каалап жаткан адамдар келсе гана Кыргызстанда бир күндө жыргалчылык заман башталарын кыйыр түрдө да, ачык түрдө да айтып, элдин көңүлүн бурууга аракет кылып келишти. Убакыт баарын өз ордуна кое баштады. Менден башка эч бир сабаттуу, эл үчүн күйгөн адам жок. Бирок мендей алтын баштуу адамды кыргыз эли баалай албай, кадырлай албай жаткандыктан 10 жылдан ашык убакыттан бери ишсиз отурам. Ушу мен эле бийликке барып калганымда Кыргызстан жыргап эле жатып калмак деп жүргөндөр бүгүн эми Кудайдын буйругу менен парламентке келип отурушту. Буга чейин президент Жапаров легитимсиз, мөөнөтү былтыр аякташы керек болгон парламент легитимсиз отурат, баары легитимсиз, бүт Кыргызстан блокадада калды, мамлекет бийлигин эч ким тааныбай, эч ким сүйлөшпөй койду деп безилдеп жүргөндөр бүгүн эми эл катары эле жакшы көргөн кийимдерин кийинип, эч нерсе болбогондой эле бардыгы мыйзам чегинде эле болуп жаткандай парламентке келишип, ант беришип, мандат тагынып, бири-бирин куттуктап, ал эмес спикер болууга да аракет кылып көрүштү. Демек, баары мыйзамдуу эле болгон турбайбы? Мыйзамсыз бийлик болсо, анын ар бир баскан турганы легитимсиз болсо, анда азыр парламентте кабинет талашып, кабинеттеги буюмдарды талашып иш баштаган, спикерликке умтулган саясатчыларыбыз да легитимсиз болуп калат эле да. Жок, эми андай эмес. Эми баары мыйзамдуу болгону талашсыз. Эми иштеш гана керек. Бакылдаган текени суу кечкенде көрөрмүн, шакылдаган келинди үй чечкенде көрөрмүн демекчи. Эми эл ишенип мандат бергенден соң өздөрүнүн канчалык эл үчүн кызмат кылууга кадыр экенин көрсөтүүдөн башка айла жок. Эми бийлигим жок, мандатым жок, шекерим жок, майым жок деп арызданууга шылтоо жок. Жаңы парламентте деле негизинен баягы темалар менен жумуш башталганын көрдүк. Бирине кабинет жакпайт, бирине ажаткана жакпайт, бирине ал керек, бирине бул керек. 5 жылдык депутаттык мөөнөттө бир жолу берилиши керек болгон антты дагы кыйратып окуп бере албай, сөзүн баштаса колун унутуп калып, колун койсо оозун дагы сөзүн унутуп калган депутаттар. Антты жаттап алып деле айтып койсо болмокко, бирок аны үчүн өздөрү айтмакчы сабаттуу болуш керек окшойт. Каерде окуганыңдын дайыны болбосо, дипломду каяктан алганыңдын дайыны болбосо кыйын. Анан эле президентти сындаганда планшет окуйт, сөзүн жаттап албайбы деп күйдүргөндөр бүгүн эми өздөрүнүн башына түшкөндө өздөрү баарын түшүнүп жаткандыр. Эмнеси болсо дагы парламенттин 7-чи чакырылышы ишин баштады. Эмнеси болсо да депутаттар ынтымакта Кыргызстаныбыздын кызыкчылыгы үчүн иштеп берсе болгону. Ар кимиси өзүн кыйын сезип, өзүнүн жеке кызыкчылыгы үчүн, жеке пиары үчүн ойду тоону сүйлөй берчи болсо, анда өтө тез арада элдин ишениминен чыгып, жаман натыйжа болуп калышы мүмкүн. Улуусу өзүн улуудай карманып, кичүүсү өзүн кичүүдөй карманып, тартиптүү, ынтымактуу, мыйзамдуу жумуш алып баруудан башка айла жок. Же ушул парламентте отуруп саясий карьерасы көтөрүлөт, же ушул парламентте отуруп саясий карьерага чекит коюлуп калышы талашсыз. Анткени азыр кыргыз эли ар бир депутаттын ар бир сөзүнө, ар бир кылык жоругуна баам салып, байкап отурган кез. Шакылдай коемун деп же ойду келди сүйлөп үйрөнүп калгандар айрыкча этият болушу керек. Күнү түнү иштеп жаткан соц тармактагы фейктери, YouTube каналдары, дагы башка маалымат каражаттары да жардам бере албай калышы талашсыз. Эми дагы бир маселе. Президент Жапаров менен УКМК төрагасы Ташиев дээрлик ар бир билдирүүсүндө мамлекеттик органдардагы
sot sistemasındagı жергиликтүү башкаруу органдары дегеле бардык мамлекеттик мекемелердеги жемкорлукту токтотуу талабын коюп келет. Бир канча адамдар кармалып, камалып, айып салынып, жумуштарынан кетип жатат. Бирок эл арасында албетте кээ бир облус башчыларынын, шаар жетекчилеринин, прокурорлордун, чекистердин, милиция кызматкерлеринин, ал эмес ак үйдө отурган кээ бир чиновниктердин дагы деле жемкорлук менен алектенип, президенттин саясатына, мыйзамга ачыктан ачык каршы иш кылып жатканы көп айтыла баштады. Албетте мындай жетекчилер кызматкерлердин арам тамакка сугунуп, бул бийликте бир келет да бир кетет. Пайдаланып калышыбыз керек, чөнтөгүбүздү толтуруп алышыбыз керек, эртең эмне болсо болсун деген уран астында убакыт өткөрүп жаткандыгы өкүнүчтүү жана кооптуу. Мындай адамдардын бийлик органдарына келип калышы, алардын жемкорго айланышы жалпы кыргыз бийлигинин кадырына доо кетирип жатканын аябай жакшы түшүнүп турушса дагы, көрбөй калат, билбей калат деген адашуу жолуна түшүп алышканы байкалып турат. Өлкө жетекчилиги кимди, кайсыл гана кызматка дайындабасын, биринчи кезекте ишенип, ушул киши ушул кызматты таза, так жана элдин кызыкчылыгы үчүн, мамлекеттин тазалануу саясатын мүмкүн болушунча тез арада ишке ашыруу үчүн иштеп берет. Мага эртең жаман сөз алып бербейт. Эл алдындагы кадырымды түшүрүп, элдин мага ишеничин кетирүүгө себепчи болбойт деп ойлоп коет эмеспи. Бирок тилеге каршы кээ бир жетекчилер, мекеме башчылары мамлекет жетекчилеринин бул ойлоруна караманча каршы иш жасап, тетирисинче көрүнгөн жерде бирөөлөрдүн атын сатып, жаманатты кылып, бирөөлөрдү коркутуп, өзүн кол тийбестиги бар адамдай сезип алгандары албетте чоң катачылык. Булардын жеке кызыкчылыгы үчүн жасап жаткан иштеринин кесепети өлкө башчыларына терс таасирин тийгизип жатканы чындык. Андыктан сөз ээсин табат демекчи, урматтуу жетекчилер, урматтуу кызматтарга дайындалган мамлекеттик кызматкерлер. Сиздер тарабынан жасалып жаткан жемкорлукту, мыйзамсыз аракеттериңерди мамлекет үчүн эмес, жеке кызыкчылыгыңар үчүн күйүп-пышып күнү-түнү жасап жаткан иштериңердин баарын эч ким көрбөй калат, билбей калат деп ойлосоңуз өтө чоң жаңылышасыз. Бүгүн билбесе эртең, эртең болбосо бүрсү күнү сиз да сөзсүз түрдө мыйзам алдында жооп бересиз. Тийиштүү органдар муну ишке ашырат деп ишенебиз. 2022 жылды тазалык, адилеттүүлүк, мамлекеттин өнүгүп өсүүсү үчүн аракет менен өткөрөлү. Саламатта калыңыз.